Бельгиянын борбору Брюссельде болгон бир нече жарылуудан алдын ала маалыматтар боюнча кыргызстандыктар жабыркаган жок. Бул тууралуу Кыргызстандын Бельгиядагы консулу Руслан Бекболотов кабарлаган. Белгилей кетсек, бүгүн Брюссель шаарында аэропортто жана метродо жарылуулар болгон. Бекболотовдун айтымында аталган калада 50 жакын кыргызстандык жашайт. Ал эми жалпы Бельгия боюнча 700 кишини консулдук каттоого алган. Жергиликтүү жалпыга маалымдоо каражаттары 27 кишинин каза болгон, 35 ашыгы түрдүү жаракат алганын маалымдоодо. Алдын ала маалыматтар боюнча аэропорттогу жардырууну жанкечти жасаган. Ошол эле жерден дагы бир нече бомба табылганы белгилүү болду. Өлкө бийлиги жарылууларды расмий түрдө теракт деп тааныды. Кыргызстан боюнча бардык аэропортторду күчөтүлгөн режим киргизилди. Бул кадам бүгүн Бельгиянын Борбор каласынын аэропорту менен 2 метросунда түрт жардыруу болуп, бир нече бомба табылган соң коопсуздукту сактоо максатында көрүлүүдө. Жүргүнчүлөрдү текшерүү күчөтүлөт, коопсуздук чаралары бекемделет деп билдирет Манас эл аралык аэропортунун маалымат кызматы. Мамлекет башчысы бүгүн Коргоо кеңешинин катчысы Темир Жумакадыровдун жана куралдуу күчтөрдүн башкы штабынын башчысы Жанибек Капаровдун катышуусу менен кеңешме өткөрдү. Жолугушууда Алмазбек Атамбаев улуттук коопсуздукту камсыз кылуу жана өлкөнүн коргонуу жөндөмдүүлүгүн чыңдоо боюнча көрүлүп жаткан чаралар тууралуу маалымат алган. Кеңешменин катышуучулары президентке чек ара коопсуздугун камсыз кылуу жана мамлекеттик чек араны кайтарууну жана коргоону күчөтүү боюнча аткарылып жаткан иштер жөнүндө баяндап беришкен. Ушул эле күнү президент тышкы иштер министри менен да чек ара коопсуздугун талкууга алды. Мындан тышкары Алмазбек Атамбаевко өлкөнүн тышкы саясий ишмердиги жана анын негизги багыттарын өнүктүрүүнүн жолдору тууралуу маалымат берилген. Ирлан Абдылдаев өлкөнүн улуттук таламдарын коргоо жаатындагы демилгелер, анын ичинде чек ара коопсуздугун камсыз кылуу боюнча жасалып жаткан иштер жөнүндө айтып берди. Алмазбек Атамбаев министрлик өлкөнүн улуттук таламдарын коргоо милдеттерин эл аралык укук нормаларына ылайык өз маалында жана так ишке ашыруу үчүн тыкыр жана салмактуу мамилени талап кылган көйгөйлөрдү конструктивдүү чечүүгө багытталган курсту кыйшаюусуз улантуу зарылдыгын баса белгилейт. Кыргызстан менен Өзбекстан тактал электиркеге жайгаштырган аскерлеринин санын азайтты. Мамлекеттик чек ара кызматынын башчысы Райымберди Дүшөнбеевдин маалыматына ылайык, Кербен Алабука жолундагы чала сарт такталбаган тилкесинде аскер кызматкерлери дагы деле бар. Кечээ сүйлөшүүлөр жүргөн, ага чейин алардын саны 20 болсо, азыр 8 калды. Эске салсам, 18 мартта Жалал Абад облусунун Кербен Алабука жолунун чек арадагы тактал элек бөлүгүнө Өзбекстандын чек арачылары кирип келип, 2 БТР жана 2 КАМАЗ унаасын токтотуп койгон. Буга жооп иретинде Кыргызстанда техника менен аскерин киргизген. Аталган аймактагы 38 гектар жер тактала элек. Өлкөнүн бир да сантиметр жери эч кимге берилбейт. Бул тууралуу премьер-министр Жалал Абад облусуна жасаган иш сапарынын алкагында Ала Бука районунун тургундары менен жолугушууда билдирди. Темир Сариев өлкөнүн бүтүндүгүн жана кол тийбестигин сактоо үчүн бардык аракеттер көрүлөрүн убада кылды. Биздин өлкөнүн бир сантиметр жери эч кимге берилбейт. Бул президенттин өкмөттүн так ачык позициясы. Биздин колубузда турган документтер бар, ошонун негизинде гана сүйлөшүүлөрдү жүргүзөбүз, дейт өкмөт башчы. Ошол эле учурда Темир Сариев чек ара эки мамлекеттин ортосундагы макулдашуу менен ишке ашарын билдирип, буга этияттык менен мамиле кылуу зарылдыгын белгилейт. Премьер-министр чек ара тилкелерин такташуу маселеси эки өлкө ортосундагы макулдашуу менен аныкталган документтерге негизделиши керек деген айтып өттү. Бүгүн интернетке оппозициянын жашыруун сүйлөшүүсү деген дагы бир тасма чыкты. Кутумчулар деген аталыш менен аноним даректен жарыяланган 20 мүнөттүк видео тасмага оппозиционерлер Азимбек Бекназаров, Бектур Асанов жана Кубанычбек Кадыровдун сүрөтү коюлуп, үч адамдын ортосунда болгон сүйлөшүүнүн аудиосу тиркелген. Ушундай эле тасма интернетке кечээ кечинде да чыккан. Анын башында улуттук оппозициялык кыймылдын лидерлери Кубанычбек Кадыров, Бектур Асанов, Дулатбек Турдуналиев, Азимбек Бекназаров менен бирге 14 мартта Талас менен Жалал Абадта, 24 мартта Ошто баш аламандык уюштуруп бийликти басып алганы жатат деп жазылган. Тасмада бийликти басып алгандан кийинки кадамдар, канча адам чогулары, уюштуруу иштери кандай болору жана кызматтар кандай бөлүштүрүлөрү тууралуу кеп болот. Жаштар митингдерге каршы, бизге тынчтык жана туруктуулук керек. Мындай пикирлерин бүгүн Кыргызстандын келечеги үчүн жаштар кыймылынын өкүлдөрү билдирип чыгышты. Өлкөдөгү акыркы окуяларга кайдыгер карабагандар жаштарды чагымчылдыкка алдырбоого чакырык ташташат. Алардын айтымында жаз митингдердин жанданышы оппозициянын өлкөдөгү туруктуулукка доо кетириши менен коштолот. Андыктан жаштар алардын мындай кадамдарын колдоого албайт. Ошол эле маалда алар бийликтин каршылаштарына карата терс пикир билдиришпейт. Болгону көчөө оппозициясы заман талабына жооп берген стандарттын негизинде гана нааразычылыктарын айтса болот дешет. Анткени бүгүнкү күндө бул үчүн бардык шарттар каралган, ага ылайык парламентте алардын тиешелүү орду бар дешет жаштар кыймылынын өкүлдөрү. Жаз айы, мен жана өйдө да айтып кеткендей, жаз мезгили бул ошондой ар кандай митингдер менен ар кандай оппозициялык кыймылдардын жанданышына алып келе турган мезгил да. Анан ошол мезгилде кандайдыр бир өзүбүздүн оюбузду айтып, ошол оппозициялык кыймылдардын мүчөлөрүнө кайрылып кетели деп чечтик да. Ошол эгерде бир кандайдыр бир
Кыргызстанды дестабилизациялоого алып келип, Кыргызстанды тынчтыгын алабыз деген оюңуздар болсо, буга жаштар толугу менен каршы. Ири өлчөмдө наркотикалык зат колго түшүрүлдү. Маңзатка каршы күрөшүү кызматынын ыкчам тобу Баткен облусунун Кулунду айылында 60 жаштагы Кыргызстан жараны айдап бараткан автоунааны токтоткон. Анын ичинде 42 жаштагы Тажикстандын жараны да болгон. Тинтүү учурунда 11 грамм апийим табылган. Ал эми машинага тайын катылган жерден Орусияга жөнөтүү үчүн даярдалган 8,5 килограммдан ашык наша табылган. Маңзатка каршы күрөшүү кызматынын маалыматына ылайык, анын болжолдуу баасы Орусияда 3,672,000 сомго барабар. Ал эми Кыргызстандын көмүскө базарында 650,000 сомду түзмөк. Аталган факты боюнча кылмыш иши козголду. Кармалган жарандар убактылуу кармоо жайына киргизилип, тийиштүү иликтөө иштери жүрүүдө. Андан сырткары бул кылмыш ишине тийиштиги бар делген башка жарандар дагы изделүүдө. Карабалта шаарын таштанды төгө турган жайы мыйзамсыз иштеп жатат. Ал санитардык экологиялык талаптарга жооп бербестиги аныкталып, чеке бели дагы тосулган эмес. Мындан улам жарандардын ден соолугуна залал келтирилгени белгиленүүдө. Ага кошумча 10 метр аралыкта уран калдыктарын сактай турчу жай жайгашкан. Карабалта шаарынын жергиликтүү бийлиги жер жеке ишканага өтүп кеткендигин айтып, бул ишти жөндөй албай жатканын билдирди. Белгилей кетсек, аталган акыр чекертөгүчү жай 2009 жылы Карабалта тоо кен ишканасына өтүп кеткен. Ага чейин муниципалдык мекемеге таандык болгон таштанды жай учурда 21 гектар жерге жайылган. Көлөмү 522,000 куб метрден ашат. Экотехинспекциянын адистери жер ээлерине апрелге чейин убакыт берип таштанды жайын экологиялык нормалардын сакталышын камсыздоо боюнча эскертмелерди берди. Эгер талаптар аткарылбаса, мыйзам чегинде катуу чаралар көрүлөт. 148,000 наристе пневмококк оорусуна каршы эмдөөдөн өтөт. Республикалык иммунопрофилактикалык борбордун директору Жолдош Калиловдун айтымында гранттык каражатка 361,800 вакцина сатылып алынган. Профилактикалык календарга ылайык 22 марттан баштап жыл аягына чейин 2,5 айдан баштап 1,5 жашка чейин 148,000 ымыркай эмдөөдөн өтөт. Вакцинация республиканын бардык үй бүлөлүк дарыгерлер борборлорунда жасалууда. Бул үчүн ата энелер жашаган жери боюнча кайрылышы керек дейт ал. Эмдөө балдар арасында пневмо Мания дартын кеңири тарашынан улам келип чыккан. Оору аба аркылуу жугат. 21 мартта Нооруз майрамында Бишкекте 52 ымыркай төрөлдү. Мындай маалыматты бүгүн саламаттыкты сактоо департаментинен билдиришкен. Маалымдалгандай, кечээ Бишкектеги төрөт үйлөрүндө 51 аял көз жарды. Алардын бири эгиз. 52 ымыркайдын 28 эркек бала, 24 кыз. Дарыгерлердин айтымында учурда энелердин да балдардын да абалдары жакшы.